Президент Садыр Жапаров Жогорку Кеңештин жаңы шайланып келген депутаттарына Facebook аркылуу кайрылуу жасады. 7-чи чакырылыштагы Жогорку Кеңештин урматтуу депутаттары, Жогорку Кеңештин иш башкармалыгы президенттин иш башкармалыгы менен биригип калыптыр. Кайра өзүнчө бөлүп алалы деген пикирлериңиздерден кайтышыңыздарды өтүнөм. Президентте, парламентте, министрлер кабинетин бир эле иш башкармалык тейлейт. Барына бирдей баш ийет. Себеби бул мамлекеттик мекеме. Силерди тейлейм, а силерди тейлебейм деген принцип болбойт. Эмне муктаждык болсо билдирме бересиздер, камсыз кылышат. Кылбайбы арыз жазгыла, жетекчилер дароо жооп беришет. Керек болсо кызматтан кетишет. Өзүнчө бөлүп алганыңарда бюджеттен кошумча көп каражат кетет. Кошумча штаттар ачылат. Элдин акчасын үнөмдөйлө. Өзүнчө бөлүп алсаңыздар эле бир башкача тейленип кетпейсиздер. Баарыбызды бир эле иш башкармалык бирдей тейлеп жатат жана тейлей берет. Төшөгүбүзгө жараша бутубузду суналы. Элдин акчасын үнөмдөө үчүн баарын бириктирип, бир эле башкармалык тейлесин дедик.